Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описанияда ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Бишкекте жеңил унаа жоо адамды учура сүздү. Кырсык кечээ, 24-февралда, Ахунбаев көчөсүндө болгон. Бишкекте Daewoo Matiz үлгүсүндөгү унаа жоо адамдар өтө турган чийинден кишини учура сүзгөнүн Спутник Кыргызстан агенттигине күбө билдирди. Анын айтымында, кырсык кечээ, 24-февралда, Ахунбаев көчөсүнүн Бакаев жана Тыналиев менен кесилишкен бөлүгүндө саат 17:20 чамасында болгон. Жабыркаган кишини айдоочу унаасынан салып алып кетти, деди күбө. Милиция аталган даректе кырсык болгонун ырастады. Учурда жабырлануучу менен айдоочу изделүүдө. Ал эми тез жардам кызматына чакыруу түшкөн эмес. Булак, Спутник.